Мен да студент болгонмун. Азыр силер акчаны жакшы көрөсүңөр. Акчаны баардыгы жакшы көрөт. Бирок байлыкка кызыкпагыла, анткени байлыктын түбү арман. Адам канчалык байлыкты көп тапкан сайын кайгысы түгөнбөйт экен. Кайгысы эки пункттан турат. Биринчиси кантип жоготпойм, ушул байлыгымды экинчиси кантип көбөйтөм. Бул бир экен, экинчиси колун бошобой калат экен. Ибадатка, китеп окуганга, спортко барганга, адамдар менен катташканга, туугандар менен мамиле кылганга колун бошобой калат экен. Анткени байлыкты караш керек, көбөйтүш керек, айланыш керек деген. Үчүнчү проблемасы бар экен, бай эч качан байыбайт экен. Анткени канчалык байыган сайын чыгашың ошончолук көбөйөт экен. Азыр айлыгың аз болсо, аялыңа 1000 сомдук палто алып берсең деле жыргап кие берет. Кокус адашып кетип 1,5 миңдик алып берсең, бетиңе өөп сүйүнүп батасы берип жатпай окшойт. Себеби сен айлыгыңды билет да. Бирок $1,000,000 болсочу, 100 000 сомдук палто алып барып берсең капа болот экен айыл киши. Түкүнчөнүн аялы 500 000 сомду кийип жүрөт. Ошону алып бер депчи. Ушундай да, бирок аялдарды ыраазы кылам деп атып, көп эркектер жолдон чыгып кетет экен, коррупцияга аралашат экен, бандит болуп кетет экен, аракет болуп кетет экен. Бирок эч качан антпек эле, анткени аялдын напсин тойгозуш мүмкүн эмес. Бул дүйнө чектелүү, адамдын напси чектелүү эмес. Адамдын напсинин чеги жок. Эгерде жердин баарын сатып берсең, аял киши айтат экен, мындай Марсга кандай бир барып келбейлиби, бош жер калды, мына асманда жылдыздар турат, ошолорду ала баштабайлыбы. Бул турган нерсе, ошон үчүн аялдар силерден суранат элем, ыйман адеп өтө маанилүү, топук кул өтө маанилүү. Илгери сахабалардын аялдары мындай деп айтышкан: бирдеме таап келсең, таза таап кел, адал жол менен таап кел. Анткени мен ачкачылыкка чыдайм, бирок тозоктун отуна чыдабайм. Ошон үчүн силер ошондой аял болгула, коррупция өзүнөн өзү жоголот. Азыр коррупционерлер жөн чыккан жок, аялын тойгозом, аялын ыраазы кылам, ошого жагам деп жүрүп жолдон чыгып кеткендер толтура. Мен муну айтайын дегеним ушул: адепти көркөндүргүлө, чырайына чыгаргыла, акчаны жакшы көрөсүңөр, бирок акча деген ушундай нерсе адамдын арманына себеп болот. Мен силердей кезимде жаңыдан иштей баштадым. Университетте мугалим болуп 1 жыл иштегенден кийин бир проектке кабыл алды, айына $100 деди. $100 деген мындай аябай чоң акча болчу, 2000-жылы. Анан бир күнү келсем, атам больницага жатып калды. Больницага дайыма эле жата берет эле, көнүп калганмын 9 жылдын ичинде. Жата берет эле, жата берет эле, жата берет эле. Эгерде бала жатса, ата ойлонот, бирок ата жатса бала канча ойлоно бербейт. Анткени бала үчүн ата, билесиңерби, терминатор да. Сууга салсаң чөкпөйт, отко салсаң күйбөйт, проблема жок. Бир күнү айыгып кетет. Мен ойлочу элем, ошо оорусун бир күнү атам койду муздагандай муздап таштайт депчи, проблема жок. Ушундай кээде карайт эле да, балдарым менин ооруганымды билбейсиңер деп коет эле. Чындап эле билбейт элек. Анан ошондо бардым атамдан кабар алыш үчүн. Барсам ушундай басып чыкты. Мен киргизбей койдум, эле чыгып атам өзү басып чыкты, бирок акырын басып чыгып айтты: балам, деди, жанымда акча кылбай калыптыр, айтып койчу, апаң мага түкүнчө-түкүнчө дарын алып келип берсин, же акча алып келип берсин деп. Анда азыркындай сотка жок, үйгө чалып көрсө керек, апам байкуш эшикке чыкса эркек, үйгө чыкса аял болуп калган, киргизсе бир тиричилик менен жүрөт да байкуш. Дүкөндө болсо керек, же балдарды бала бакчага алып кетсе керек, же кичинекей карындашты окуп алып кетсе керек. Анан ошону чалса албаса керек үйгө. Анан мага айтып атат, оюма бир нерсе келди: апама эле айтып акча алып берсем эмне болот? Себеби чөнтөгүндө $100 бар, дейм эле айлык алып келатмын эле. Ушул $100 бир бөлө коем деп атам. Апама барсам, булардын акчасы көп да, алып келип берет. Анан проблема жок, мен деле ишке жарап калып атам, апамды таап берип. Бул акча өзүмө керек, ишке барышым керек, тамак жешим керек, анча мынча киного барышым керек, бирөөгө көрүнүш керек, кийим алыш керек деп ойлонуп атам. Напсини карасам, анан бирок айттым: ата, менде акча бар, өзүмөн алып берем деп. Атам биякта карап турганда мен ушундай карады дагы, ишенбей кетти. Себеби ого чейин ойлоп көрсөм, атама акча бербеппин, жалаң акча алыш экен. Бир жолу 600 700 сом айлык алып келип туруп колуна карматтым. Атам аябай сүйүндү. 3 күндөн кийин по-моему 1000 сом сурасам керек эле. Ошондой да атам менин депозитим болчу. Келип алып окшоштуруп келип туруп берет элем: атам, мына айлыгым сиздин колуңузда эле болсо. Эчтекеге жетпейт да. Сүйүнүп алат, 15 күндөн кийин ата акча керек болуп калды. Банкка салсаң депозит туруп берет го, бир жерде экономика университет турбайбы, ошол сыяктуу да. Анан бирок айттым: ата, менде $100 бар, дедим, мен өзүм эле алып берем. Анан атам ушундай карады, макул деп койду. Обул больницадан ошту билгендер билет. Базарга жөөтүштүм, арзаныраак дары табам деп. Базардан таптым, кайра жөө чуркап чыктым, атама бердим. Атам ушундай карап: элестетип көр, өмүрүндө акча чыкпаган баласынан акча чыгып, деп ушундай карап байкуш. Анан колунун ичинде дагы батасын берди. Кадимкидей эриндер мындай тиреп кетти. Баланын нанын жей баштаган күн бактылуу күн болот экен. Бирок атам менен эң акыркы көрүшкөн ошо болду. Мен каяктан билейин атам менен акыркы сүйлөшүп атканымды?
Андан кийин бир эле жолу көрдүм. Жүзү нурданып, жерге берип аткандай көрдүм. Ошол акчамды атамдын батасынан буйурганына шүгүр, арманым эмес. Эгерде ошондой акчамды бербей койгондо өмүрүм өткүч элет болчу. Силерге айтып бербейт элем, балким айтып берет элем. Акчаны көргөн сайын, долларды көргөн сайын атамды эстеп алып жылап кыла беретин. Ошон үчүн силерден суранарым, атама, апама эртең жакшылык кылам деген унуткула. Жакшылыкты азыр кылыш керек. Анткени адамдын өмүрү ушундай нерсе, тамакка колуңду созуп, тамакты алып, тамак оозуңа жетеби жетпеби билбейсиң. Анткени кыргыздардын бир суроосу бар, акылман бирөө бирөөгө суроо берип атат. Алыстан алыс эмне дейт, жакындан жакын эмне дейт, таттуудан таттуу эмне десе бирөө отуруп алып, алыстан алыс асман менен жер, эң жакын аялың болот, эң ширин балаң болот деп койтумуш. Десе андай эмес балам деген экен. Алыстан алыс бул билимдин менен билимсиздин арасы деген экен. Ал эми жакындан жакын өлүм, өлүм жаныңда жүрөт, качан экенин эч ким билбейт. Төрөлүп аткан күнүбүздү баардыгыбыз билебиз, туулган күндү өткөзүп атпайбызбы, бирок өлөргөн эч ким билбейт. Төрөлүп аткан мезгилде кезек менен биринчи чоң атасы, анан атасы, анан баласы, анан небереси кете берет. Бирок өлгөндө андай кезек жок. Кээде небересин көмгөн чоң аталары бар, балдарын көргөн апалар бар, аталар бар. Ошон үчүн өлүм деген ушундай нерсе, эч качан жакшы иштерден кийин калтырбагыла. Кечирим сураш керекпи? Азыр кечирим сура. Бирөөнүн көңүлүн көтөрүш керекпи? Азыр көңүлүн көтөр. Садага бересиңби? Азыр бир, зекет бересиңби? Азыр бер. Атаң менен апаңа жакшы сөзүңдү айткың келеби? Азыр айт.